Салам, сиз медиа хабты көрүп баштадыңыз. Менин атым Арген Бактыбек уулу. Жакында эле политклиникадан кесиптештерибиз Акылбек Жапаров менен Игорь Чудиновдун шектүү схемалар аттуу иликтөөсүн жарыялашкан. Анда журналисттер Көкжардагы 28 гектардан ашык сугат жерлери кантип трансформациядан өтүп сатылганын баяндап беришкен. Бул тема бизге дагы кызык болду, ошондуктан өзүбүздүн териштирүүбүздү баштадык. Биз менен болуңуз, баарын ирет-ирет менен айтып беребиз. Биринчи эле кадастрга кайрылдык. Бул мекеменин маалыматына ылайык, Көкжар айылында жайгашкан 28 гектар сугат жери мурун Достук колхозуна таандык болгон. 1996 жылы агрардык реформа учурунда Көкжар айыл аймагында жашаган жашоочуларга үлүшкө берилген. Бирок кадастр үлүш ээлеринин аты жөнүн тууралуу маалымат берген жок. Ошол эле учурда жердин статусу сугат категориясында болчу. Демек, үй курууга уруксат жок. Кийин Бегейим Саринжиева жана Зөрөбүбү Осмонова 28 гектар жерди үлүш ээлеринен сатып алганы тууралуу белгилүү болду. Политклиниканын журналисттери бул эки жаран азыркы өкмөт башчы Акылбек Жапаровдун жакын туугандары экенин аныктаган. Саринжиева Жапаровдун апасы, а Осмонова кайнежеси. Биздин иликтөөлөрдө мындай көрүнүштөр көп кездешет. Чиновниктер мүлкүн жашыруу үчүн жакындарына каттап коет. Осмонова менен Саринжиеванын башка көрүнүктүү бизнестерин тапкан жокпуз. Демек, жерди Акылбек Жапаров сатып алган деп айтууга болот. Буга башка дагы далилдер бар. 2009 жылы өкмөттүн токтому менен жер трансформациядан өткөн. Жер айыл чарба багытындагы жерлер категориясынан калктуу конуштардын жерлери категориясына которулду. Токтомго мурунку премьер-министр Игорь Чудинов кол койгон. Ошол эле убакта Акылбек Жапаров экономика министри болуп турган. Шектүү жагдайды байкадыңызбы? Чудинов кол алдындагы министр Жапаровдун туугандарынын жерин трансформациядан өткөзүп жатат. Бул түздөн-түз кызыкчылыктар кагылышы болуп эсептелет. Кийин 28 гектар жер тилкелерине бөлүнүп, Айкөл жаңы конушуна айланган. Тилкелерди Акылбек Жапаров менен байланышы бар адамдар сатышкан. Бул процесста махинациясыз өткөн эмес. Ал тууралуу жергиликтүү жашоочулар айтып беришсин. Мен 2012 жылы алгам участокты. Ошондо эле мен 13 миңге алгам. Кимден сатып алдыңыз? Мен Элдар деген жигиттен сатып алгам. Элдар деген жигит ошо Акылбек Жапаровду ошо балдарга саттырган экен, ошо балдардан сатып алгам. Каяктан билдиңиз? Акылбек Жапаров менен байланышы бар. Эч кандай байланышыбыз жок эле. Биз ушинтип мына бул жигит Бекказ экөөбүз издебеген участок калган жок. Анан кийин эле примерно му айылдардан участок издеп келип эле анан эле ушака келип калдык, жөн эле случайно эле да. Анан поле экен ошондо жаңы башталып аткан экен, Бекказы. Анан эле мен ошону эметкенден кийин эле алдым. Бекказы кийин алды. Ал киши статусу кандай экен? Ал посредник болуп атат да, ортомчу болуп атат да. Ал жердин ээси башка адамдар. Жердин ээси болсо Бегайым Осмонова беле. Саринжиевадан алганбыз. Ошол аялга негизи оформителген экен, трансформация болупчу. Анан ошо элдарга ошо ортомчусу ошого эми ошолорго саттырган экен. Ал киши жанагы иликтөөдө тууганы болуп чыкты, Иликтөөдө алардын эми точно тууган экенин билбейм, бирок билбейм, ошол саттырган. Андан кийин Чыңгыз деген жигиттер сатып баштады. Андан кийин эле Чолпонбай дегенге өттү. Сиздердин наразычылыгыңыздар эмне? Биздин наразычылык ошо биринчи эле бысмылда деп келгенде эле ошол биз келсек эле уже бул линия тартылыптыр. Анан эмесинде тиги договорунда бар экен, ошо жол, суусун, анан свет деп 3 нерсени эме кылган экен. Убада беришкен экен. Биз келсек свет тартылыптыр. Андан сырткары жолдор дагы да. Жок, жолдор биз келген убакта жол эчтеке жок болчу, поле болчу. Анан кийин биз өзүбүз аракет кылып бир сыйра өзүбүз аракет кылдык. Например, бул жерден дагы Алмаз деген жигит өзүнүн жеке өзү төгүп ушундай бир сыйра жасады көчөсүн. Биз деле өзүбүздүн көчөбүздү аракет кылып бир сыйра колубуздан келгенин граби төгүп антип минттик. Анан кийин келе баштаганда анан бул Чыңгыздар анан бир сыйра граби төгүп берген. Жана таш аралашкан эле. Жерди сатып атканда булар жолду жасап беребиз деп убада беришти беле? Убада беришкен, ошентип сатылган. Суусуна $1000, мына сууну буртетип чыгарып беребиз дешкен, бирок сууну деле эметпей койгонун биз өзүбүз артынан кубатып чыгарганбыз. Бул ген планы канчанчы жылы бекитилип атат?
Бул генплан 2009 Трансформация болгондон кийин бекитилсе керек да. Кайсы фирма жасаганды эсимде жок. Бирок ушу архитектурада бунун оригиналы бар. Биз ушу архитектурадан оригиналын алып, ушу чоң плакат кылып чыгарып койгонбуз. Кийин балким детский площадканы алып калчулар болсо келип көрүшсүн да, бул детский площадка орду сатылбайт деген. Анан бирок тилекке каршы алдагы кичинекей Чатыркөл көчөсүндө 3 сотка жерди убагына сатылган. Бул даже багыты да өзгөрүп кеткен да. Детский площадканын ордуна под строительство жилого дома деп кызыл китебин чыгарып сатып коюптур. Ошондо биз кошуналар менен барып чогулуп туруп алганбыз, бербейбиз. Биз муну өзүбүз балдарыбыз ойнойт деп алып калганбыз. Анан прокуратурага жаздык. Тияка бияка президентке чейин жазып атып, ушуну алып тартып алганбыз да. Негизи генплан боюнча бизде 1, 2, 3, 4 детский площадка болуш керек. Ошол 4 детский площадкадан бирөөсүн бербей койгон, алдагы Кошкөл көчөсүнүн башында турган ана мына беребиз деп. Ошонун баарын эле негизи ушулардын мойнунда болчу да. Салып бергени, жазап бергени, эми жок болгондон кийин өзүбүз жазып атабыз. Бизге керек экен. Ама детский сад деген бар, Чатыркөлдүн так ортосунда. Негизи канча участок бар бул жерде? Жалпы конушта 346 деп генплан чыккан да. Мына бул генпланда баары так көрүп турат. 300дөн ашык участок бар, жана 3 балдар ойной турган аянтча, жана 1 бала бакча. Андан тышкары да бир спорт аянтчасы салыныш керек болчу экен. Жанагы жер сатып аткан адамдар ушунун баарын салып беребиз деп убада беришиптир да. Биз мыйзамдуу жагында муну карап чыктык. Чын эле мыйзам бар экен. Трансформация кылып аткан адам өзү милдеттенет экен. Ушундай инфраструктурасын салып бергени. Муну шаар дагы карабайт, айыл өкмөт дагы карабайт. Эгерде трансформация кылган тарап ушунун баарын өзү жазап бериш керек экен. Мына биз бул мыйзамды таптык. Мына 5-беренесинде баары так жазылып турат. Трансформация кылган тарап бүт кызматтын баарын өз моюнуна жүктөйт деп. Ошондо силер азыр шаарга карайсыңарбы же айылга карайсыз? Кандай болот? Биз азыр билбей да калдык. Шаарга да карабайбыз, айылга да эле карабайбыз. Айыл өкмөттүн жообу бар бизге. Силер частный секторсыңар. Силердин жериңерди частный адамдар трансформация кылган, ошолор менен барып бүтүрүп алга деген каты да жообу бар. Кат жөнөткөнбүз да. Силер ошондо биякта үйдүн кожоюнсуңар, бирок силерде мындай пропискаңар кайда? Прописка Аламжийский район. Билбейм, пропискага деле тура элекпиз. Көптөр үйүн бүтө элек да. А балдар мектепке кантип барышат? Балдар мектепке эски прописка, шаарда прописка боюнча бергенбиз, ошол пропискасын сактап турабыз да. Күндө балдарды шаарга алып барып окутасыз? Алып барабыз. Күндө ушул 500 метр аралык Алматинкага чейин жөө барып, шалпактап жөө барып, маршрутка болсо болот, болбосо ушул жол тосуп кетишет да. А бала бакчачы? Алдарда бала бакча жок да бизде. Шаарга алып барасыңар балдарды? Шаарга алып барабыз. Бул жакта бала бакча да жок, мектеп да жок бизде. Больницага барып баш керек болчу? Больницада деле жок бул жакта. Айтпайм, бул жакта жалаң шаардын жашоочулары көбүнчөсү эски пропискалары боюнча шаарга барат. Жаңы айылдан көчүп келгендер болсо алар Чуйский обл больницага барып, анан айыл өкмөттөн справка алабы, кантип эметет, мен анысын деле билбейт экенмин да. Мен өзүм шаарда жашаганымдан буга чейин шаарга катталып, ошол больницага карайм азыр. Өзүңөр көргөндөй бул балдардын аянтчасы план боюнча мындайдан дагы салыныш керек болчу бул жерде, бирок жерди саткан адамдар өздөрүнүн убадасына турбай, ал иштерди жасаган эмес. Ошон үчүн бул жерде жашоочулар өздөрү акча чогултуп, мындай балдарга ылайыкташтырып жасап койгон экен. Сатылып кетпесин деп дагы. Мына көрүп атасыздарбы? Мына буу мына Моуреки забор турбайбы? Ошондон бул жерде мына Моуреки бул жердин баары ушу биздин тиги детский эмеге садик салына турган участок. Анан бул жер сатылып кетти деп. Муну дагы ушу сатылып кетти деп угуп атабыз, бирок ким сатты, кимдер алды, ошону так билбейбиз. Генплан боюнча бул жака ошо бала бакча курулат. Бала бакча курулат. Канча орунду бала бакча? Ошо 2000ге чейин, 200 балага чейинби? 200 балага чейинки. Эми анын деле тегерегинде өздөрүнүн немелери да, площадкалары болот. Жанагы кухнясы болот, эмеси болот. Эми 12 соттук да. 12 соттук жер. Эми сатылып кетсе эмне кыласыздар? Сатылып кетсе эмне кылабыз? Тетигин эле алып алабыз. Биз деген ушуга даяр болуп турабыз. Мына азыр ким баштады десе, Кудайга шүгүр, мына элдин баары жашап атпайбы? Келе кал десе эле келебиз да, биз бияка салдырбайбыз. Алып алабыз дейтин, алгандай эле алып алабыз.
Себеби кимден сатып алды, ошондон барып кайра акчасын алып алсын. Ошо бул жерде трансформация кылганда айтышкан, бул жерде бала План боюнча бар. Ген пландан мен өзүм барып, ана Мединский гос архитектурага барып, мен ошол жерден өзүм специалисттен сурагам. Бизде деген ушундай участоктор сатылып атат. Ошону кайра ген план өзгөрүшү мүмкүнбү десек, жок, биздин участок боюнча специалист айткан. Эже не может быть депчи, ген план бир эле түзүлөт, эч убакта өзгөрүлбөйт деп айткан. Если ошонусу чын болсо, анан эмнеге өзгөртүп сатып атышат, мен ошону бүт түшүнбөйм. Аны кимдер сатып атат билем. Значит, бул ошо Акылбек Жатапаровдун эле мурунку балдары сатып атат. Себеби айыл өкмөтүнүн буга тиешеси жок болуш керек. Анткени бул жер айыл өкмөтүнө өткөн жок да. Анан менче ошолор эле болуш керек деп ойлойм. Баягы участок сатып жүргөн эле балдар сатып атат да, башка ким билет. Суу маселесине Бирле Айкөл конушунун тургундары нааразы эмес. Кошуналары дагы акча чогултуп, суусуз калганы тууралуу айтууда. Водокачканы дагы айтып калдылар. Мына водокачканы бул жерден көрсө болот. Тигине көк болуп турат. Водокачка тууралуу дагы башка нерсени айтып берип атсаңар, ылдыйкы айылдан дагы адамдардын акча чогулткан деп. Бул биз негизи бир водокачка эмес, 2 водокачка керек болчу да бизгечи. Бирок план боюнча бирөө эле экен, План эмес, бул ген планы деле жок болчу. Просто негизи ушул жер сатыш үчүн кымбатыраак. Суу керек, суу жок болсо эч ким албайт да жерди. Анан булар хорошо бизлерге бир эмес 2 водокачка салып беребиз деп, убадасын берип сатышкан да. Анан кийин бирөөнү куруп туруп эле ушул биздин эң чеке точкасы ушул да. Конуштун. Ошол жак куруп туруп, мынакей ылдыйкы жакта Байсуу деген жыл массив бар. Ошолор деле кошуп алган. Ал жакта 100 түтүнгө жакын кошуналар жашайт. Анан алардан канча чогулуптур? Алардан $1000, $1,500 чогулдук деп, мынакей ушул жактын тургуну, Байсуунун тургуну келип, распискалар баары колунда экен. Ушул эле Акылбек Жапаровдун Нурсултан Сайпидинов деген жардамчысы болчу экен мурун. Ошого акча менен берип, анан аягында биз ортодо калып калдык. Бири-бириз менен чырдашып, мушташып. Булар качып кеткен. Көк жар суу деген салган да. Анан көк жар суунун же директору жок, же эч кимиси жок. Жайдын чилдеси, суу жок 15 күндөн бери. 2 айылдын тургундары мушташып атат суу үчүн, талашып. Биз азыр Айкөл конушунун ылдый жагындагы Байсуу конушундабыз. Бул жактагы жашоочулар дагы ошо Акылбек Жапаровдун айланасындагы балдардан алданып, жапа чегип жатышканын айтышууда. Анда эмесе биз өзүнөн сурасак, байке аты жөнүңүз? Мен Улукбек атым. Ушул айылда мен уже келгениме уже 4 жыл болду. Ошо 4 жылдан бери ушул көйгөйдүн эмеси мынакей биз берген Нурсултан деген келген, суу чыгарып берем деген. Чыгарып берем деп ошол сууну элден акча алган. Мына менде распискалары бар. Могу жерде. Кандайча келди эле? Кандай болгон эле? Каяктан таанып калдыңыз? Ал ушул жерге Көкшар суунун Улан деген директор болуп тур. Мен директорун көргөн эмесмин. Ошол директордун атынан келип жүрчү экен. Могу каждый үйдөн келет, суу чыгарып берем деп, бирөөдөн $500 алган, бирөөдөн $1000, кийин $1,500 алган. Общий сложностью биякта 40-50 миң доллар алып туруп, анан кийин аягында качып кеткен. Анан биз Нурсултанды 2 жыл мурун заявление жазып кармаганда, Нурсултан бизге берсең неме расписка жазып берген бизге. Келсең сен деле расписка жазып берген $10 миң мына мен бүтүрөм деп. Суун чыгарып берем, бүтүрөм деп туруп $10 миң расписка жазып берип, ошомойдон качып кетти. Мына азыр данный азыр ушул убакытта биз Аламинский роодуга заявление жазып, азыр дагы иштетип атабыз биз. Бул жерде $740 миң деп турат. Ошондо барыңардан биригип $740 миң алган. 740 миң общий. 740 миң сом деп жазып берген бул, доллар эмес. 740 миң сом алган. Ошол убакта короче, бу жерде мындай болгон, Нурсултан деген бала бизге суу чыгарып берем деп. Баарыбыздан үймө-үй акча чогулуп кеткен да. Анан ошол эки менен короче Нурсултан болуп, андан кийин андан ары да 2 киши 3 кишиге уланып кетип, ошол экини бирине-бири шылташып отуруп бүт баары тең оюндан ырып кетишкен. Аягы бирок начинающий ушул жерден арык баштап суу салып берген биринчилерден болуп Нурсултан болчу. Эмнеге ал азыр бүгүнкү күнгө чейин жоопкерчиликке тартылбай жатат, акчасын бербей жатат деп ойлойсуз? Себеп дегенде биз ошону мүмкүнчүлүгүн неге жоопко тартылбай атканын себебин биз барып кармап келгенбиз. Мына Улукбайке болуп чогуу барып алып келип, ороодуга эл алдына алып келгенде ошол Нурсултан өзүнүн колу менен мондай через нотариус аркылуу договор түзүп берген. Мен аланчан числого чейин, кайсы число экен азыр
айтам. Кечене 13 июнь 2020 жылы могу договорду биз барып түзгөнбүз. Мен где-то бир 2 ай 3 айдын ичинде мен эми короче полный суммаңарды бере албасам дагы $10.000 берем деген. Ошол убакта доллар 74төн болчу. Ошонун себебинде 740.000 сом деп жазылган. Анан ошол экинден бери эми азыр Нур-Султанга биз жолугуп атабыз, телефон менен чалып сүйлөшүп атабыз. Эмне деп атат? Мындай бүтүрөм деп мурун оозунан бүтүрөм, мына аз калды, тигинтип атам, машинамды тигинтип атам деген сөз болчу. Азыр эми тупа эле жок деди да, короче, неге дегенде убагында мен каскам, суу киргизкем, антем, минткем деп, короче, бул грамотный мошенничество болуп атат. Сиз жана айтпадыңызбы, Жапаровдун жанында жүргөн балдар ошол? Ошол жанында жүргөн, ошо берде мынакей бар берде мына Көкжар суу деген эметкен, Көкжар суу барын баштаган ошо Көкжар суу эметкен, барын бияка договор түзүп, акты түзүп, контракт түзүп туруп булар эме кылышкан Көкжар суу. Ошо Көкжар суунун директору Улан деген болгон. Нур-Султан деген только бул келип акча чогултуп эле суу чыгарып берем деп туруп, мына моякта көп кишини ушинтип алдап кеткен. Башында мынакей биз жастырып алганда бир 2 жылга чейин бул бүтүрөбүз, мына ана акча тапкан жатам, мына квартирам койгон жатам деп жүрдү. Акыркы жолу чалсак айтып калыптыр, мына шеф менен сүйлөштүм. Мен бияка айыл өкмөтүн акимдерди шеф жиберген Акылбек Жапаров. Мен уже сүйлөшүп койдум, силер кат жүзүндө кайрылгыла деп только ошол сөздү айтып атат в последнее время. Азыр данный момент мынакей ушу 4-5 күндөн бери Аламиск роодуга кайра жаңы заявление жасап атабыз. Чогулуп. Бул жерде маселе бир эле суу эмес, ошо жол, анан бала бакча. Жол, бизде бүткөн эмес, просто элдер азыр дагы бияктагылар айтып берет, азыр дагы эметсе кыскасы эч ким келбейт, карабайт да ошол эле биякта. Ошондой болуп атат бизде. Эч ким кайдыгер караган, бизде эме караган киши жок. Эч ким айыл өкмөтүнө барсак, айыл өкмөт айтат, грейдер берем, жолуңарды эметип берем, мына светтерди өзүбүз коюп атабыз, бүт өзүбүз жолду тазалап атабыз өзүбүз. Билбейм кандай кылыш керек эми. Просто элдин мээнетин жеп канча бир 30-40 мың, 50 мың долларды алдап суу бербей кетти. Мынакей жаңы суу чыгарып атат. Бул сууга дагы азыр биз 100 мың сомдон чыгарып ушу сууну сатып алып атабыз. Акылбек Жапаровго суроолор көп. Жерди кимден сатып алышкан? Трансформация кантип өткөн? Эмнеге убада кылынган жолдор, балдар аянтчалары, бала бакча жана башка инфраструктура салынган жок? Биз бул суроолорду Акылбек Жапаровдун өзүнө берүүгө аракет кылдык, бирок мындан майнап чыкпады. Өкмөт башчыбыз убадалардын бир коңуштун масштабында аткара албаса, аны Кыргызстанды өнүктүрөм, гүлдөтөм деген сөздөрүнө ишенсе болобу? Пикириңизди сөзсүз комментарийге жазыңыз. Эмки чыгарылыштарды өткөрпөйбөө үчүн каналга катталыңыз. Көрүшкөнчө.